Бишкекте жол кырсыгынан 19 жаштагы кыз каза болду. Окуя 14 апрелде түнкү саат 4:41 Чүй жана Тоголок молдо көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Анда Toyota Camry үлгүсүндөгү унааны башкарып бара жаткан 25 жаштагы айдоочу кызды 20 метрдей ыргыта сүзүп, үстүнөн кийин тебилетип кеткен. Кыз алган жаракаттан улам ошол жерде каза болгон. Наркологиялык экспертиза айдоочу мас абалында болгонун аныктаган. Ал ички иштер министринин мурдагы орун басары Нурбай Касымбаевдин уулу экени айтылууда. Бул маалымат боюнча Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгына кайрылганыбызда алар бул маалыматты тастыктоодон да жокко чыгаруудан да баш тартышты. Айдоочунун баш коргоо чарасы каралып, СИЗО 1-2 айга камакка алынды. Учурда териштирүү иштери жүрүп жатат.